Арван районы тұрғыны Ақпаржан Рустама февраль айында еккен картошкасының түшімін жинап жатқан шағы, ал жыл сайын 40 сотық жер үлішіні екі рет егінеге панын түшімін көріп керет. Андан тапқан керешесінің жарымына кейінгі жылдың қамылғасын даярдап қойды. Дейхандың айтымында бұйылқы жылы кереші бұлағы бір топ азайған. Анткен еккен картошкасын жаз айыны башында екі рет түшіг алған. Андан қалғаны сақтап қалу ракетіменен ұчурда 3 тоннаға жақын картошка жинап, ойындағылай түшімі ал алған емес. Біз азыр картошканың түшімін жинап жатабыз. Андан кейін қайра ошол жерімізге дарбыз. Қоғын, бадырын, еч болбосо жүгөрі егебіз. Бірінші алған түшімі мойдауда емес. Кейінгі түшім жақсы болса деп үміттенем. Дейхан картошканы жинап алғаннан кейін ушыл эле жерге жүгөр айдайт, ал эгиле элек жүгөр үстүн түшүмүнө кардар табыга дагы үлгүргөн. Бул түрге элге салыштырмалык жакшы. Жыл сайын эле үй бүлөбүз менен түшүм алууда талыкпай эмгек кылабыз. Быйыл да үй бүлөм менен жыйнап жатам. Азыркы топтолгон түшүмдүн баары Бишкекке экспортолот. Бирок өткөн жылга салыштырмалуу картошканын баасы төмөн эмес. Учурда 30 сомдун тегерегинде сатып жатам. Алеми Мухаммад Раздык Касимов 1998 жылдан бери дейханчылыкмын алектенип келет. Үлүшкө алган жери суулу болгондуктан, күзүндө же болбосо эрте жазда жашылча эгүүгө шашат. Өткөн жылы 25 сотук суугат жерине чеснок эккен. Учурда анын түшүмүн үй бүлөсү менен биргеликте жыйнап жаткан кези. Елге бир кыл нерсе экен, анда бир эл чеснок эктим да. Үлүш жер берилгенден бери өзүмдүн жеримди дыйканчылык менен пайдаланып келем. Биз жакта суу таңкыстыгы жок. Жыл сайын түшүмдү жакшы эле алам, бирок ар жылы нарктар өзгөрүп турат. Дыйкандын жумушу көп мээнетти талап кылат. Анткен менен бала чака багыш керек да. Араван райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыгынын адистери өткөн жылга салыштырмалуу быйыл дыйкандар картошка эгүүгө басым жасагандыгын айтышат. Кыска убакыт аралыгында алгачкы теремдердин баары жыйналып, дыйкандар экинчи эгинди эгүүгө даярдыгын көрүшөт. Араван районунда жалпы 19 000 гектар эгин эгүүчү жер аянты бар. Алардын арасынан болжол менен 1800 гектарга жакын аянтка картошка эгилген. Ал эми жүгөрү менен пахтага жыл сайын 3300 гектар айдоо жерлери бөлүнүп берилет. Ерте жазда дыйкандар ишин башташат. Аба ырайына карап түшүмдүн көлөмү да өзгөрөт. Жылдагыга салыштырмалуу дыйкандар быйыл азыраак аянтка эгин эгишти. Быйыл жаз эрте келгени менен суук катуу болуп, жер түбүндөгү эгинди үшүк алып кетти. Араван районундагы дыйкандар быйылкы жылдын эсебинен алгачкы түшүмүн чеснок менен картошкадан жыйнап жатышат. Биз көрсөтүп жаткан бул боодо чесноктун 50 даанасы бар. Былтыркы жылы дал ушул боо 500 сомдун өлчөмүндө сатылып жатса, быйыл былтыркы жылга салыштырмалуу 50% азайган, тагыраагы 250 сомдон сатылып жатат. Дыйкандардын айтымында мындай нарк дыйкандардын эккендеги кетирген чыгымдарын дагы актабай жаткан учуру. Эртөштөк Нурбек уулу, Марфбек Шакиров, Ош Прим жаңылыктары.